Бийликте булуттар калкып койдон көчөт. Биз менен жолго чык, жолго сыйкырдуу. Бактысыз такай экенмин. Эч нерсе эмес, биз короодон дагы издейбиз. Чоң атанын багынан да издейбиз. Балдар ойночу аянттан да издейбиз. Чарчадым. Жердин баарынан карадык, бирок бакытты тапкан жокпуз. Эч нерсе жардам бере албайт. Мен дүйнөдөгү эң бактысыз такаймын. Капа болбо, биз бир нерсе ойлоп табабыз. Саламатсыңарбы балдар? Эмне капасыңар? Такай өзүнүн бактысын жоготуп ийди. А биз аны жердин баарынан издедик. Бирок таппай койдук. Мен бакыш бактым. Бакытпы? Мен билем аны кантип табышты. Мага чоң энем айтып берген. Чын элеби? Тезирээк айта салчы. Дүйнөдө бакыт деген куш бар. Ал кооз, аябай кооз. Ал куш сыйкырдуу талаалар, сыйкырдуу токойлорду учуп жүрөт. Игертеден бери эле адамдар ага аңчылык кылышат. Бирок анын табышы жана кармоосу кыйын. Бирок ким аны кармаса, ошол өзүнүн бактысын табат. Тобо кечай. Эмнеси бар экен? Ак каяктан табабыз аны? Мен көргөн болчумун, көк чөмчөктөн токойдо учуп жүргөнүн. Анда тезинен токойго баралы.
Чын эле, кармайлы аны. Кеттик такай. Рахмат сага, Марат. Жакшы баргыла, балдар. Кана эми ал? Биз акыркы жолу токойдо баратканыбызда ал ушул жерде жүргөн. Марат айтпадыбы, аны табыш кыйын деп. Бирок биз аны жакшылап издесек, сөзсүз табабыз. Эч нерсе таба албайбыз. Табабыз, көрөсүң. Ой, карагылачы, тигине ал. Аябай кооз турбайбы? Тезирээк кармагыла аны. Кеттик. Карма! Кармаганы аз калдым. Аз калды. Бүттү бары. Менин бактым таптакыр учуп кетти. Эмне болот эми? Эми сен дайыма ушинтип капа боло бересиңби? Эми эмне кылайын? Мен дүйнөдөгү эң бактысыз такаймын да. Андай болбойт. Сенин көңүлүңдү ачыш керек. Балким буга шайыр ырырдап бербейлиби? Сынын акыл, балдар келгиле көңүлүн ырдап берели. Бизге кошулуп ырдагыла. Иштериң аргандай, балдар. А биз капа болуп атабыз. Аябай көңүл чөгөт экен. Бай куш бактысыз биздеси. Эмнеге капа болуп атасыңар, чүрпөлөрүм? Биз бактыбызды жоготуп ийдик. Анан аны таба албай атабыз. Издебеген жерибиз калган жок аны. Бакыттын көк кушун кармаганга да аракеттендик. Бирок колубуздан эч нерсе келбей койду. Аябай көңүлүбүз чөгүп, ыйлагыбыз келип атат. Бактыңарды жоготтуңарбы? Анын эмнеси күлкү экен? Бактысы жок, биз аябай бактысызбыз да. Каалайсыңар мен силерге жардам берейин бакытты тапканга? Каалайбыз. Айтсаңыз, ал кайда? Макул. Бирок адегенде силер бакыт деген эмне, бактысыздык деген эмне деген суроого жооп бергиле. Ойлонуп тургула, а мен иштерини бүтүрүп келе калайын. Ой, чын эле, бакыт деген эмне? Ал деген тоголоп жалтырак, анан учкун чачыраган нерсе болуш керек. Жок, ал жалпак, алтындай, анан момпосуйдай таттуу болот болуш керек. Чын элеби? А мен ойлогом бакыт деген бул билбей турам эмне дешти. Кап, биз анда эмнени издедик эле? Келгиле, балдардан сурап көрөлү, ошолор билет болуш керек. Чын эле, балдар, айтып бергилечи бизге, бакыт деген эмне, бактысыздык деген эмне? Силерден суранабыз. Бактысыздык жакшы көргөн курчоң сынып калса,
Эшикте жүрүп ооруп калсаң бактысыздык. Бактысыздык ал бир жериң ооруп, ыйлагың келсе. Кызык экен. Мен түшүндүм окшойт. Эгер атаң сага ачууланса, бактысыздык. Чын эле, үйдө бирөө ооруп калса, ал да бактысыздык. А бакытчы, бакыт деген эмне? Билесиңерби? Бакыт бул, көп белек берсе. Оюнчугуң көп болсо, ал бакыт. Мен башка балдар менен ойногондо бактылуу сезем өзүмдү. Апаң сени өп кучактаса бакыт. Көлгө түшүп, кумдан кеп жасасаң да бакыт. Мен бактылуу болгондо ырдайм, анан билейм. Тишендим. Чоң атаңдын тизесинде отурсаң бакыт. Уктар алдында апаң сени өпсө бакыт. Жайнаган таттуу гүлдөр өскөн чоң жашыл өтөктө чуркап жүрсөң да бакыт. Рахмат силерге балдар. Баарын тең жакшы түшүндүрүп бердиңер. Кое тургула, менин эч жерим ооруган жок. Мени эч ким таарынткан жок. Анан эч ким урушкан жок. Туура. Менин сонун досторум бар. Анан сарайдын жанында таттуу гүлдөр өсүп чыгышты. Бакыт деген ушул да. Ура! Мен бакытты таптым. Мен аябай жакшы көрүшкөн атам менен апам бар. Көп оюнчугум бар. Менин бакытым ушул. А мен эртеден кечке чейин досторум менен ойноп, ырырдасам болот. А кечинде атам мага жатарда жомок окуп берет. Ура! Кана, таптыңарбы бактыңарды? Көрсө, биз аны жоготкон деле жокпуз. Алдайым эле, биз менен кошо жүрүптүр. Көк кушту кубай деле койсок болмок экен. Бирок биз аны билбептирбиз да. Рахмат сизге, чоң ата. Эми биз кайрадан ойноп, көңүл ачсак болот экен. Ура! Анда селкинчектерге чейин жарышып баралы. Көрөсүңөр, мен биринчи жетем. Көрөбүз аны. Бизге чымал болду балдар. Дагы көрүшөбүз. Жакшы калгыла. Эми кеттик.